Эмне жумуш эле? Жакшы жумушта главный. Эң биринчиден бул биринчи авансыңар болсун анда. Макулбу? Аванс. Хорошо. Макулбу? Хорошо. Делал? Эмне жумуш кыласыз? Сиздер бул эрежесиз мушташта закрытый бой правил кунаруля. Атың ким сен? Медиа. Медиа, сен кимчи? Куба. Өкүмөр дүүрүңүн часына беринке. Түшүнүктүү? Алар бул нормальный капуста болсо нормальный акча болот. Эгер сага көбүрөөк акча койсо, аны сен утушуң керек болуп калат. Эгер сага көбүрөөк акча болсо, андан наоборот болуп калат да. Түшүнүктүү эле да? Болот, түшүнүктүү. Мен жактан барып сөйлөшүп койгом. Так, макул болсоңор кет. Кет, макул. Менен чыгышат да. Кандайча кирбей чыкшы? Качандан бери сен чечип Брат, ошо сүйлөшпөдүк беле? Сен турчу бар. Омай. Азыр туткан кишиме сен чыгасың, макулбу? Он что, издевается, что ли? Ал мени өлтүрүп салбайбы? Чыгам деп атпаймын өзүң, давай чык. Чыга бербейсиңби? Чыкпайсың, алчы камераңды. Жок, чыкпайсың. Ана мен чыгам. Жок, койчу, брат. Жок, жигиттер. Эгер мен Кытайдан акчаны алып келгенде мындай болмок эмес. Анан ошондой Карина. Тиман машинасын бир местный бандит алып алып, 10 күндүн ичинде 2000 доллар тапып берсеңер, машинаңарды экинчи көрөсүңөр деген болчу. Анан биз акча издеп бойцовский клубка барганбыз да. Бойцовский клубтан Куба утулуп калып атпайбы? Балдар, баягы күнү айтсаңар, я бы вам помогла. Эми ошо проблемага сени кошпой эле коелу дедик да. На, карасаң. 10 күн ичинде 2000 доллар тапып койгула. Милиция барам деп ойлоп. Это он, что ли? Ага. Я же его знаю. Это ж Казбек. Мы с ним мутили когда-то. Ушундай бандит киши менен жүрчү элем. Типа, ой! Ох, Карина. Кечирчи. Карина, сен аны чындап эле тааныйсыңбы? Короче, пацаны, у меня есть план. Мен аны свиданияга барам, кафеге. Пока я его отвлекаю, там та-та-та, па-та-та, силер үйүнө барасыңар, үйүнө киресиңер, машинанын ключун табасыңар, машинаны алып кетесиңер. Түшүндүңөрбү? Убери камеру. Марат, мешать этпей турсаң? Анын үйүнө биз кантип киребиз аны? У меня же ключи есть. Ох, Короче, вот эти точно не те. Поедете там, разберетесь. Тигин
ачкычтары сенде эмне кылып жүрөт? Меньше знаешь, родной, крепче спишь. Ладно, допустим, үйүнө киребиз, машинени алып чыгабыз. Ам бизди карма алса өлтүрүп салат да. Ну постарайтесь не попасться, чайник. Кайдагы чайникти? Кыял кечтер десең? Ой, тоже мне қиял кечти. Мынча толтура күрүштүн арасынан кантип таусы? Чабuk келме, үйдөн издегиле. Күрүштү үйдө таалай. Давай, издели дагы ачкычты алып келдиңби? Хагилди болуп койчу. Баким болуп калды. Ал. Кандайча? Biz açıkçası daha önemlisi daha değil. Давай. Begim çalıp önüne değil, kayına sallayın. Ana, kaz bir köyüne geliyor, kaçtık balar. Kaz bir geliyor, oha, kaçtık balar. Ettim mi? Kaçtık. Oğlummuş, ben balda. Vaktimiz var da çünkü başka komnatalar var. İsteyin de tamam uzasın. Bıcırcan ya. İsteyin de oluşuyor. Başka çocuk yok. Sen onu söyle, taktır. Ne taktır? Karap gidecek. Постоянно Марат или Марат. Балдар! Балдар! Қарасаң едік, біреу келді. Біреу келді. Пистолет бүте. Амай, не бұл кем? Не алапсың? Пистолетпен келді. Ey bana taşınla. Kaçın olsun bir kim bu? Kim bu? Taşınla lan beni. Ya kanatı bu. Да, хорошо, все передам, да. Да понял я, понял, да. Ладно. Давай попозже перезвоню тебе, хорошо? Ладно, давай. Ну вот. Тихо, тихо. Ты посиди, я пока в ванную зайду, там все такое. Хорошо? Хорошо, только давай быстро. Да, я постараюсь. Чашу керемет. На! Алло! Что за беспредел? Педик, ты следишь на туннелю? Хорош так прикалываться. Мне просто розовый цвет нравится. И мне не говори. Я. Қоя тұршы. Үйде біреу бар ошайды, я тебе перезвоню. Емне қылып жатырсыңдар бұл жақта? Қандай сар? Қан шыққылашы барыңдар бұл жаққа. Сіздер қанып келдіңдер бұл жаққа? Не, өлген ізде отырсыңдар ба? Бізге машина керек. Машинаны бересің? Ақшаны топтадыңдар ба? Ақша таба алған жоқпыз. Қанан жанақы досыңа? Водила. Тима,
Сез бөлі, баарыңар бул жакта турбайсыңар ба? Кандай 5 жынный акча? Байке, біз табылбай қалдық. Баяқ біз күнөлүү эмес болчубуз. Машинанын гидравликасы бузуп болуп, машина өзү буруп кетти. Оңдо айдабайсыңбы? Если бы разбился? Мен билген эмес болчумун. Атам жанын сатып берип, айдап кетип калган. Атаң жакшы киши окшойт, а? Ключуң. Я не поняла, вы что, все еще не ушли? Мы не успели. Не понял. А ты что, их знаешь, что ли? Ну, вообще-то это мои друзья. Пошли вон отсюда все! Давайте выходи! Рахмат, Байке. Сен не, тартып алдың ба? Өчүрүп коюм байке. Өчүрбөйлө кой, мейли. Интернет кырдасың ба? Жок, вообще-то кино тартып аткам. Киного? Ооба. Мейли, ушул жерде киного тартып кой, кошуп кой. Мейлиби? Мейли. Бардыгы көрсүн, что я не педик и не голубой. Просто мне розовый цвет нравится. Поняли? Пошли вон отсюда. Да. Экинчи көрбөйүн. Блин, машинаны алдым. Балалар. Наконец-то. Айтым эле ызылдабай эле кой, баары алабыз деп. Да все, на дорогу смотри. Атам келип калган. Тима. Что теперь будет? Ассалам алейкум, байке. Салам. Кандайсыңар? Мама? Булды. Зел. Келачыксың. Ай, кебетен кантет ай. Кандай жүрөсүңөр шүмүрөйүп. Вот, апаңды тартпай эле. Мен балдарды үйгө жеткирейинчи, ата. Жашсыңар. Мындай эле жетип аласыңар. Бул машинаны мага берейин деп атпадыңар эле. Кийин өзүң сатып аласың. Ne gülüyorsun? Кийин сатып аласың. Машинасыз калдың mı? Эчтек болот. Келебечи, Тима. Зато ушул убакыт ичинде канча нерсени көрдүк. Вот тура. Мен да түшүндүм. Биз чогуу болсок, кыялдарыбызга жетет экенбиз. Так. Давай, жашал досум. Таштадыңбы камераны? Жок, азыр алып кетем. Акыркы кадр тартып алайын. Карина, кайсыларды чыгарып атасың? Өзім чыгарган обо. Өзүң чыгардың ба? Ооба. Ушуга ыр чыгарбайлыбы? Ой, макул. Мына. Biz kıyam geç balda О, Gelecek tandağan Umtulup aldığa Yüzünü aylanam Ömürden kanbağan